Ассалому алейкум, урматтуу заманбап мугалимдер, урматтуу устаттар, билимге умтулган бардык жарандар! Мен Элдор Далиев, «Заманбап мугалим» академиясынын командасынан. Сиздерге ийгиликтерди каалайбыз жана бүгүн биз сиздер үчүн жаңы программа Canva онлайн дизайн платформасында кантип сертификат, жарыя, реклама, резюме даярдоо боюнча кызыктуу маалыматтарды беребиз. Баарыңыздарга ийгиликтерди каалайбыз. Терең урматтоо менен, Элдор Далиев. Бул видеолорду биз Ютубка дагы кийинчерээк чыгарабыз, ошондуктан биздин каналга жазылганды унутпаңыз. Каналыбыздын аталышы Ютубта Элдор Далиев. Видеолорубузга өзүңүздүн комментарийлериңизди калтырыңыз жана пикирлериңизди жазып, албетте, лайк басып, колдоп туруңуз. Биз анда баштайбыз. Эмне кылабыз? Албетте, биз Wi-Fi'ды текшеребиз, интернетти кандай иштеп жатат. Кийин өзүбүздүн компьютерден орнотулган браузер аркылуу интернетке кирүүнү баштайбыз. Кааласаңыз, Google Chrome, кааласаңыз, Яндекс, кааласаңыз, Opera Mini. Мисалы үчүн, Яндекске кирип, мына мен азыр мугалимдер үчүн жаңы тема боюнча маалымат даярдадым. Мына, жаңы тема: canva.com сайтында дизайн даярдоо. Сиз дагы ушундай жарыя даярдашыңыз мүмкүн. Алгач биринчи мен сизге жарыя даярдоону үйрөтөм. Жарыя даярдоо үчүн, мисалы үчүн, эмне кылабыз? Главный бөлүмүнө кирип, главный, мына, сизде дагы ушундай ачылат. «Создать дизайн» деген бөлүмдү басабыз. «Создать дизайн». Бул жерде бөлүмдөр чыгат. Кайсы бөлүм сизге керек? Мисалы үчүн, азыр «Социальные сети» дегенди тандайык. Тандап, аз гана күтөбүз, биздин сайтыбыз ачылат. Андан кийин эми бул жерде даяр шаблондор бар, шаблондор даяр. Биз азыр бир шаблонду пайдаланып, бул жерде, мисалы үчүн, поиск дагы кылсаңыз болот, сизге кандай шаблон керек. Мисалы, ноутбук. Ноутбук десек, көрдүңүз, ноутбукка тийиштүү сүрөттөр, маалыматтар чыгат. Эми биз бул жерде, мисалы, азыр бир жарыя даярдайбыз. Каалаганыбызды тандайбыз, андан кийин жарыяны даяр кылабыз. Мисалы үчүн, мына ушул тандап, бул жерде, мына, бөлүмү бар, үч бөлүмгө тең жазсаңыз болот. Мына, бир жолу басабыз жана бул жерге жазууну баштайбыз. Мисалы үчүн, кандай? «Заманбап мугалим академиясы». «Заманбап мугалим академиясы» деп жазылды. Эми жарыя чыгарабыз академиясы онлайн курстарын жарыялайт. Онлайн, мисалы үчүн, «Заманбап мугалим академиясы» деп жаздык. Онлайн курстарга, «Заманбап мугалим академиясынын онлайн курстарына жазылуу башталды. Жазылуу башталды. Мисалы үчүн, мына, эми биз бул цветти белгилеп, мына, өзгөртүшүбүз мүмкүн цвет. Мына, мисалы үчүн, каалаган цветти тандап, мына, «Заманбап мугалим академиясы» же болбосо белгилеп, цветти сары түстө беришибиз мүмкүн. Мына, эми, мисалы үчүн, жогоруга «Бардык мугалимдер үчүн Кыргызстандын бардык мугалимдери үчүн». Мына, даяр болду. Шрифтин аз гана чоңойтсок болот, белгилеп туруп, албетте. Мына, чоңойду, кичирейтебиз. Мына, «Кыргызстандын баардык мугалимдери үчүн». Эми астына. Телефон номерди дагы жазып койсоңуз болот, кошумча маалымат алуу үчүн. Телефон номерлер: 0770 58 93 53, 0702 16 83 83. Мына, көрүшүңүз мүмкүн. Эми муну дагы чоңойтсок болот. Чоңойтуп көрүнүш керек, себеби так жакшы. 21 кылабыз. Андан кийин 18. Мына, болду. Мисалы үчүн, муну цветин өзгөртүү мүмкүн, кошумча маалымат алуу үчүн. Көрдүңүзбү, ушундай жарыя даярдасаңыз болот сиздер дагы ар кандай конкурстар үчүн, маалыматтар үчүн. Эми эмне кылабыз? Бул жарыя болду. Сиздер дагы өзүңүздүн конкурстар үчүн ар кандай жарыяларды чыгарып турсаңыз болот. Муну көчүрүп алуу үчүн, албетте, муну көрүшүңүз мүмкүн. Мына, бул жерде «Скачать» деген бөлүм бар жогоруда. Мына, ошого бир жолу басабыз. Андан кийин PNG бөлүмү, ушу PNG бөлүмүндө калсын. Мына, PNG. Андан кийин «Скачать» дегенди бассаңыз, азыр скачать этет. «Скачать» басабыз, күтөбүз. Мына, аз гана бул жерге көчүрүлөт азыр. Мына, көрдүңүзбү, мына, скачать болду, загрузка бөлүмүнө түштү. Жаап коебуз. Кээ бир рекламаларда «Скачать» ты бассаңыз, бул жерде «Скачать» деген чыкпайт, «Покупать», «Сатып алыңыз» деген чыгат. Сиз бирок анын астында бир бөлүм бар, «Скачать пробную версию» деген бар. Ошону бир жолу бассаңыз, астында ал сиздин загрузка бөлүмүңүзгө түшүп калат, ал акысыз көчүрүлөт. Кээ бир сүрөттөр ушундай. Мына, бул түштү, көрдүңүз. Эми, мисалы үчүн, дагы бир жарыя даярдайык. Дагы бир бөлүмдү алып, мисалы үчүн, бул бөлүмдү алабыз, жарыя даярдайык. Мисалы үчүн, бул мунусун тандасак дагы болот. Каалаганыңызды тандап жазсаңыз болот. Мисалы, муну тандасак болот. Өчүрөбүз бул жазгандарыбызды. Мисалы үчүн, мына, эми дагы кайрадан өчүрөбүз. Бардык мугалимдер үчүн. Заманбап мугалим академиясы онлайн курстарды жарыялайт. Көрүшүңүз мүмкүн, таанышып чыксаңыз болот. Эми, мисалы үчүн, өзгөртсөңүз дагы болот. Кошумча маалыматы менен, мисалы, ушул тамгаларды кичирейтейик. Мына, курстарды жарыялайт. Дагы жогоруга чыгарабыз. Мына, эми муну аз гана астына түшүрүп, «Кошумча маалымат алуу үчүн» дегенди дагы аз гана чоңойтсок. Эми түсүн өзгөртүп койсок дагы болот. Болбоду, бул кызыл. Кошумча маалымат алуу үчүн. Мына, кичирейтебиз дагы аз гана. Мына, мындай кылып каалагандай өзгөртүшүңүз мүмкүн. Мына, көрүшүңүз мүмкүн, көрдүңүзбү, жогоруга, астына. Түшүрсөңүз дагы болот. Бул жерде дагы чыкты мына. Каалаган жерге алып барып койсоңуз дагы болот. Мисалы, ушул цифраны дагы аз гана кичирейтсек, мына, баардык мугалимдер үчүн Заманбап мугалим академиясы онлайн курстарды жарыялайт деп туура жазып коелук, жарыялайт. Мына. Бул даяр реклама даярдоо болуп эсептелет сиздер үчүн. Сиз өзүңүзгө каалагандай, жаккан стилде рекламаны даярдай бересиз. Бул сиздин өзүңүздүн дизайнга байланыштуу болот. Мына, көрдүңүз, мындагы азыр, мисалы, скачать ты бир жолу басабыз. Скачать ты бир жолу басабыз, азыр көчүрүлүп, бул жерге, мына, коюлат. Көрдүңүз, загрузки бөлүмүнө түштү. Загрузка бөлүмүндө издеп көрөйүк. Мына, компьютерге киребиз. Загрузки ни бир жолу басабыз. Көрүшүңүз мүмкүн. Азыр ачылат, мына. Бул жаңы түзгөнүбүз. Мына, бул дагы жаңы түзгөнүбүз. Көрдүңүз, загрузки ге баардыгы түштү. Бул дагы түзгөнүбүз. Урматтуу мугалимдер, бүгүн сиздер менен биз Canva онлайн платформасында жарыя даярдоону үйрөндүк. Албетте, бул сизге үйгө тапшырма болот. Өзүңүз кызыктуу бир жарыя даярдап, бизге сүрөтүн жибериңиз жана бул маалыматты Facebookка, Facebook баракчаңызга чыгарыңыз жарыя даярдап. Мен Заманбап мугалим академиясында Canva сайтында, онлайн платформада жарыя даярдоону, резюме даярдоону үйрөндүм. Бул менин даярдаганым деп маалымат чыгарып койсоңуз болот. Үйгө тапшырма түшүнүктүү болду деп ойлойбуз. Баарыңыздарга ийгиликтерди каалайбыз. Кийинки сабакта резюме даярдоону сиздер менен үйрөнөбүз. Жакшы аткарыңыз, ийгилик.